Бакиров Өмүрбек Мирзараимовичтин кабинетин мыйзамсыз чыгарып койгон боюнча мен унчукпайын дедим эле. Бүгүнкү күнү ушу Жогорку Кеңеште өзүбүздүн ичибизде бүгүнкү күнү ошол ата журт менен мекенчилдин өз билемдик кылып атканы. Нурлан Тургунбекович, сиз мындай мыйзамсыз иштерди кыла берсеңиз, сиздин дагы кызматтык ордуңузду карайбыз. Анткени ошол квадратный залды бүгүнкү күнү секретариатыңыздарга берип, мекенчилби ата журтка, 709-кабинетти дагы өзүңүздөрдүн секретариатыңыздарга берип, бул жерде ошол жетинчи этажда ким отурса, баардыгын ылдый түшүрөбүз деп өзүңүздөр билемдик кылып атасыз. Нурлан Тургунбекович, бүгүнкү күнү сизди адилет, калыс төрага болот деп баардыгыбыз бир добуштан.